Саламатсыздарбы? Менин суроом мындай. Карызга акча алып бербей жүргөн алдамчыны милицияга берсем, сотко бар деп карабады. Сотко доо арыз менен кайрылса, мамлекетке акча төкпөпсүң деп менин арызымды кыймылсыз калтырып коюптур. Бул карапайым адамдардын ишин бүтүрүп бериш керекпи сот деген. Мен акчамды ала албай кала беремби? Кеңеш бергилечи. Түшүнүктүү, албетте ар бир жаран соттук коргонууга укуктуу. Сиз соттук коргонууга сиздин укугуңузду эч ким чектей албайт. Демек сиз сотко кайрыла аласыз. Сот албетте сиздин укугуңузду коргойт. Болгону мыйзам деген бар, ал мыйзамга ылайык сиз арызды туура толук беришиңиз керек болот. Кыргыз Республикасынын жарандык процесстик кодексинде 134-135 беренелер каралган. Бул беренелерде кандай доо арыз кандай тартипте жазылыш керек? Ал доо арызга кандай тиркемелер тиркелиш керек? Алардын барысы ошол беренеде көрсөтүлгөн. Ошол сиз айтып жаткан мамлекетке акча төкпөй жатат деп айткандыгыңыз, бул ошол мамлекеттик алым деп коет. Андан сырткары ошол иш ичиндеги материалдарда тиешелүү көчүрмөлөрү болуп калса, же болбосо дагы бир жогоруда айткан 134 беренеде кем иш кагаздар тиркелбей калган болсо, анда сот ал ишти толук караганга шарт түзүлбөй калат да. Иш ар тараптуу толук объективдүү каралыш керек. Ошондуктан мыйзамдуу негиздүү чечим чыгарыш үчүн тиешелүү бардык документтерди алып алгандан кийин гана мындай юридикалык баа бергенге мүмкүнчүлүк пайда болот. Ошондуктан эгерде кыймылсыз калтырган болсо, бул эч кандай коркунуч эмес, бул канааттандыруусуз калтырды деген сөз эмес. Сиз кайрадан эле ошол кыймылсыз калтырган болсо, сизге мөөнөт берилиши керек. Ошол атайын чыгарылган аныктаманы сиз карап көрүңүз. Себеби дегенде кыймылсыз калтырганда сот ошол бир күндү көрсөтүп, ошол күнгө чейин ошол кетирилген кемчиликтерди жоюу үчүн атайын мөөнөт белгиленет. Ошол белгиленген мөөнөттүн ичинде сиз эгерде мамлекеттик алымды төлөп ал жерге ошо төлөнгөндүгү жөнүндө дүмүрчөктү алып барсаңыз, анда иш кайрадан жанданат, демек жаңыртылат. Ал эми эгерде алып бара албай калып, ал мөөнөт өтүп кеткен болсо дагы ал жерде мындай эч кандай коркунуч жок. Себеби дегенде сиз кайрадан доо арыз менен сотко кайрылсаңыз болот. Кыргыз Республикасынын жарандык процесстик кодекси 139 берене доо арызын кыймылсыз калтыруу. Доо арызы сотко ушул кодекстин 134 беренесинде жана 135 берененин 1-3 пункттарында баяндалган талаптарды сактабастан берилгендигин тастыктагандан кийин сот арызды кыймылсыз калтыруу жөнүндө аныктама чыгарат. Бул жөнүндө доо арызын берген жакка кабарлайт жана ага кемчиликтерди оңдоо үчүн мөөнөт берет. Эгерде доогер соттун көрсөтмөлөрүнө ылайык жана сот белгиленген мөөнөттүү аныктамада саналган талаптарды аткарса, доо арызы сотко алгачкы жолу берилген күнү берилген деп эсептелет. Доогер талаптарды аткарбаган учурда арыз берилген жок деп эсептелет жана ага тиркелген бардык документтер менен кошо доогерге кайтарып берилет. Ушул берененин талаптары экономикалык иштер боюнча жарандык сот өндүрүшүнө жайылтылбайт.